Саламатсыздарбы, эфирде Алатоо 24 маек программасы, студиянын коногу вице-премьер-министр Равшан Сабиров. Саламатсызбы, Равшан Мырза, студиябызга куш келипсиз. Рахмат. Мына аз аралыкта өкмөттө экономиканы көтөрүү боюнча кандай иштер жасалып атат? Биринчиден, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, биз өкмөт мына 5-6 октябрдагы мына элдин толкуусунан кийин келдик. Ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө бизде мына кыш, күз мезгилин өткөрүп, мына тынч эсен аман, мына 2021 жылдан кирип келдик. Кудай буйруса, ошол эле мезгилде бир нече жолу мына ТЭЦке чыгып барып, ал жерде жанагы анча-мынча аварийный отключениялар болду, анча-мынча жанагы котелдор, анча-мынча аварийный ситуациялар болду. Мен өзүм лично бир 2 жолу чыгып, ал жерде выездное совещание өткөрүп, ошол эле мезгилде кыш күз мезгилине кандай даярдыктар бар экендигин, көмүр жетиштүү, Казакстандан канча көмүр алып атабыз. Бул боюнча баардыгы мына бүгүнкү күндө мына жаңы жылда кирди. Биз бүгүнкү күндө мындай мактанып деле айта алабыз. Кыш күз мезгилин ийгиликтүү өткөзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, свет бир да жерде өчкөн жок. Электр энергия мына мисалы үчүн Өзбекстанда абдан тартыш болуп, элдер абдан мындай митингдерге чыгышып, жол жабуулар болду. А бирок бизде мына мисалы үчүн биз электр энергияны тийиштүү деңгээлде бере алдык, жылуулукту тийиштүү деңгээлде бере алдык. Кудай буйруса, бул биздин биринчи мындайчасын айтканда техникалык өкмөт дейсиңерби, же болбосо убактылуу өкмөт дейсиңерби, биздин ийгиликтердин бири ушул. Экинчиси мына коронавирусный инфекция менен күрөшүү дагы ийгиликтүү бүгүнкү күндө жүрүп жатат. Бар жоктун баардыгында мына өзүңүздөргө белгилүү болгондо, жакында эле мына шайлоодо дагы баардык жана тийиштүү жабдуулар менен тийиштүү деңгээлде баардыгын камсыздап берип, мына ийгиликтүү ал иштер дагы бүгүнкү күндө алып барылып атат да. Ошол эле мезгилде өкмөттүн үчүнчү негизги багыты бул шайлоолорду жана референдумду тынч эсен аман өткөзүш керек болчу. Бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бир да жерде чыр болгон жок. Баардык шайлоолор ачык, айкын, акыйкат, демократиялык негизде өттү. Эмнеге дегенде, эл аралык байкоочулардын баардыгы бүгүнкү күндө келип, эң жогорку деңгээлдеги бааны берип, бүгүнкү күндө отурушат да. Ошол эле мезгилде мына биз бүгүнкү күндө өкмөт кандай иштер экен, бул социалдык төлөмдөрдү төлөй алабы же төлөй албайбы деген абдан бир чоң маселелер көтөрүлгөн. Бүгүнкү күндө мен ачык айтайын, социалдык төлөмдөрдүн баардыгын, жөлөк пулдарды, пенсиялардын баардыгын вагы менен төлөп, бүгүнкү күндө өкмөт бул ситуациядан дагы мындай жооптуу, абдан достойный чыгып жатат деген ойду айтып кетмекчи мен. Ошол эле мезгилде өкмөттүн дагы бир негизги багыттарынын бири бул коррупция менен системалуу күрөшүү жана ушундай эле бүгүнкү күндө коомду тазалоо болуп жатат да. Бул багытта өзүңүздөргө белгилүү болгондой мына социалдык баракчалардан, массалык маалымат каражаттарынан көрүп жатасыздар. Бул иштери дагы укук коргоо органдары, УКМК органдары жакшы деңгээлде алып баратат десем, бүгүнкү күндө аша чапкандык болбойт. Абдан жакшы, мына кышкы мезгилде жакшы өтүп атабыз деп айтып кеттиңиз. Ошол эле учурда токтоолсуу сактагычында суунун көлөмү аз болгону айтылып, анан аз болгону айтылып, бул кандайдыр бир кесепеттерди жаратышы мүмкүндүгү айтылган болчу да. Мындан кийин дагы эле кыш бүтө элек да, электр энергияны берүүдө көйгөйлөр жаралбайбы? Туура айткан сурооңуз эң туура. Бүгүнкү күндө токтогул суу сактагычында суунун көлөмү азайганы, бул жылдан жылга мындайчасын айтканда 2 миллиард кубка азайып атат да. Ошол эле мезгилде азыр 11 миллиард 200 миллион куб токтогул суу сактагычында бар. Биз ушул сууну сактап калуу үчүн биз Казакстандан импорт кылып 500 миллион киловатт электр энергиясын сатып алабыз деп сүйлөшүп, бул токтом чыккан. Токтомдун негизинде бүгүнкү күндө Казакстандан 59 миллион киловатт гана ала алдык. Башка бере алышкан жок алар. Эмнеге дегенде, бүгүнкү күндө Өзбекстандын потребности электр энергияга абдан көбөйүп кетти дагы, бизге бербей, тиги Өзбекстан тарапка берип жиберишти. Ошол эле мезгилде биз бул убакта биз мына мисалы үчүн Бишкек ТЭЦи 300 мегаватт менен иштесе, бүгүнкү күндө 480 мегаваттка чейин көтөрүп, электроэнергиянын выработкасын көбөйттүк да. Бул дополнительный блокту мисалы үчүн ишке киргизип, бүгүнкү күндө мына ийгиликтүү ушул иштерди алып баратабыз. Сиз айтып аткан маселе абдан мындайчасын айтканда маанилүү маселе. Бул багытта биз бүгүнкү күндө мына
рабочий группа түзгөнбүз. Рабочий группанын ичинде мына президенттин кеңешчиси Кунышбек Турдубаев дагы бар, мына бывший министр энергетики билесиз. Ошол эле мезгилде аппараттын кызматкерлери да бар. Бул жерде ГКПнын балдары да бар. Бул жерде энергохолдинг, булардын баардыгы бүгүнкү күндө ошонун үстүнөн иштеп жатышат. Бүгүнкү күндө кандай кылганыбызда биз бул электроэнергияны экономдуу, үнөмдүү кандай кылып иштетебиз. Бүгүнкү күндө суу сактагыч, мына Токтогулдагы суу сактагычтын көлөмүн кандай кылганда биз экономия кылып муну сактап калабыз. Бул боюнча бир нече иш чаралар алып барылып атат бүгүнкү күндө. Кудай буйруса, биз мынагу 1-апрелге чейин бул мындайчасын айтканда тийиштүү кадамдарды жасайбыз, тийиштүү токтомдорду киргизебиз. Ошол эле мезгилде биз импортту дагы алабыз. Импортту да алабыз. Эмнеге дегенде 2 миллион киловатт саат албасак, бул Токтогул суу сактагычынын көлөмү эгерде азайып кете турган болсо, бул бизге мындай абдан коркунуч жаратып коюшу мүмкүн да. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө биз бул Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмүн сактап калышыбыз керек. Ошол эле мезгилде жанагы уже ызык болуп жана суу көбөйүп Токтогул жанагы суу сактагычына суу вегетация болуп, вегетационный период деп коет, суу кире баштаганда анда бизге бул нерселердин баардыгы мындайчасын айтканда күнүмдүк эле мындай көйгөйгө айланып калат да. Андан жакшы, мына Бишкек шаарында ушу кышкысын өзгөчө ыш маселеси проблема жаратып атпайбы? Бунун бирден бир себеби сапатсыз күйүүч майлардын келишинен көрүп атышат да. Буга эмне деп комментарий берет элеңиз? Күйүүч майлардын сапаты чынында эле мүмкүн ошол К2, К3 деп коет, бул стандарты, бул мындайчасын айтканда мурдагы бензиндин төмөндөгү сапаты да, төмөнкү сапаты. Бүгүнкү күндө К4, К5ке евро стандартка өтүү боюнча жогорку кеңештин дагы өзгөчө токтому бар. Бул боюнча Евразис биримдигине кирген өлкөлөрдөн биз преференция сурап алганбыз да. Преференция бул срок сурап алганбыз, бир мөөнөттү сурап, ошол мөөнөттүн ичинде ушул биз Кыргызстандагы нефтеперерабатывающий заводдордун баардыгын реконструкция кылып, модернизация кылып, К4, К5 мындайчасын айтканда сапаттуу күйүүчү майларды чыгарабыз деп биз өзүбүзгө мындайчасын айтканда жоопкерчилик алганбыз. Бирок ошолго байланыштуу бир нерсени айтып кетиш керек. Мына 2020 жылы коронавирус инфекциясынын илдетине байланыштуу биз бул мөөнөткө мындайчасын айтканда бүгүнкү күндө успеть этпей жатабыз. Ошол эле мезгилде биз бүгүнкү күндө 23 жылга чейин ошол нерсени узартып берсеңер деп азыр Евразистин алкагында биз ушул нерсени суранганы да жатабыз да. Мен ошол боюнча азыр эртең кудай буйруса мен ошол рабочий поездкам бар Жалал-Абадка, жанагы Хочкаратинский нефтеперерабатывающий заводко барып дагы булар бул багытта кандай иштерди алып барышты, бүгүнкү күндө модернизациялоо, реконструкциялоо кандай деңгээлде, бүгүнкү күндө КПК өзүңүздөргө белгилүү болгондой 85 миң тонна гана нефть перерабатывать этет, а калганын болсо тиги как сырьё катары сатышат да буларчы. А биз эгерде булардын баардыгын бүгүнкү күндө мына токмок нефтеперерабатывающий завод, мына Карабалдадагы жунданы, ошол эле КПКны, таш көмүрдү биз эгерде булардын баардыгын бул жерде Кыргызстанда переработывать этип туруп иштетип күйүүчү майларды сапаттуу чыгара турган болсок, бул жүздөгөн, миңдеген жумушчу орундар. Бул бир. Экинчиси бул дополнительный налог. Бул ошол жанагы соцфонд деп коеюн. Ошол эле мезгилде биз бир нече жумушчу орундарды ачып, налог, соцфонд ошолордун баардыгын мамлекеттин бюджетин толтурууга дагы бул жакшы өбөлгө берет эле. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда бир нече ошо месторождениялар бар. Бирок мунун экөөсү гана иштейт, мындагы Кытайдан келген инвесторлор иштетет да. Бул багытта биз ошол ГКП менен жумушту алып баратабыз. Кудай буйруса мына эми
мамлекетибизде туруктуулукта орноду деп бүгүнкү күндө мындай чачасын айтканда ачык айкын айтып кетсек болот. Элдин бардыгы бүгүнкү күндө үмүтү чоң, бир лидердин айланасында бардыгы чогулду. Эми Кудай буйруса кол кармашып бирге кадам шилтеп экономикалык программаларды өнүктүрүүгө бүгүнкү күндө бир нече кадамдарыбыз бар. Бул маселе боюнча биз ошол иштеп жатабыз. Биздин ошол сиз айтып кеткен ишканалар, кайра нефть, мунайды кайра иштетүүчү ишканалар толук көлөмдө иштесе, сиз айткандай евростандартка жооп берген күйүүчү майды чыгарса, өзүбүздү өзүбүз камсыз кылсак болобу? Кыргызстанда 2 миллион тонна күйүүчү май бүгүнкү күндө потребность, мындайча айтканда. Ошол эле мезгилде эгерде булардын бардыгын толук кандуу иштесе дагы, сиздер билесиздер, эми биз импортко дагы мындайча айтканда зависимыйбыз. Бирок ошол эле мезгилде процентном соотношении все равно биз тиги күйүүчү майларды сырттан да алышыбыз керек да. Сырттан да алышыбыз керек. Эгер мунун бардыгын мындай пландап чыкканда биз бүгүнкү күндө ошол нефтеперерабатывающий заводдорду кандайчасына обязать эттик, реконструкция кылгыла, модернизация кылгыла, К4, К5 стандартка өткүлө деп. Бирок ошол бүгүнкү күндө булар мөөнөтүнө мындайчасын айтканда тийиштүү деңгээлде иш алып барат. Маселенин бардыгы ошондо болуп атат да. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой ыштап атасыз. Мына Бишкекте үстүндө смог деп коебуз да, ышта. Бул багытта дагы биз бир нече жолу жогорку кеңеште дагы заседаниясында депутаттар менен биргеликте биз бул маселени карап чыкканбыз. Ошол эле мезгилде өкмөттүн деңгээлинде да жыйын өтүп, ал жерде жумушчу топ түзүлгөн. Бул жерде экология, бул жерде энергетика, топливно энергетический комплекс деп, бул көмүр, бүт бар жоктун бардыгы мындайчасын айтканда бүгүнкү күндө ТЭЦ кандай көмүрдү, сапаты кандай көмүрдү жагып атабыз, мунун бардыгы бири бири менен мындай байланышкан да. Ошо ТЭЦке чыкканда бизге ошол ТЭЦтин директору Барапаев айтканда, мындайчасын айтканда, сапаттуу эмес көмүр келип калып атат бүгүнкү күндө деп. Ал боюнча бир 72 миллионго штраф да кылышкан да буларча. Эмнеге дегенде ал жерде сырос, зольность деп мындайчасын айтканда стандартка туура келе турган көмүрлөр болуш керек да. Бүгүнкү күндө бул багытта биз кандай иш алып баратабыз? Көмүрдүн сапатын жакшыртуу үчүн биз казакстандык инвесторлор менен чогуу сүйлөшүп, ошол жерде Каракечеде ал жерде 17 бассейн болсо, ошонун бардыгына бир обогатительный фабрика куруп беришибиз керек. Обогатительный фабрика кургандан кийин мунун калорийности ошол стандартка туура келген болсо, Кудай буйруса ал жерден Каракечеден Балыкчыга чейин биз жанагы темир жолун курушубуз керек. Бүгүнкү күндө кыргыз темир жолу ушул жумушту баштады. Балыкчыдан баштап Каракечеге чейин. Ошондо биз лабораторияны ошол жерине коюп, ошол лаборатория текшерип, бул обогатительный фабриканы коюп, биз бүгүнкү күндө сапаттуу көмүрдү алып келип туруп жага турган болсок, бизде шаарда эч кандай мындай ыш болбойт, смог болбойт дегенде, ошондо биз улуттун ден соолугун мындайчасын айтканда сактап калуу үчүн бир топ ошол жумуштарды алып баратабыз. Ошол эле мезгилде жумушчу топ бүгүнкү күндө иштеп атат. Бул экология жаатында, инфраструктура, ошол эле мезгилде жанагы ТЭЦке фильтрлерди коюу боюнча бир нече рекомендацияларды алып барып атышат. Кудай буйруса бул жумушчу топтун дагы өзүнүн сунуштары келет. Бул сунуштар боюнча дагы иштерди биз алып барабыз, Кудай буйруса. Жалпы эле ошол экономиканы алга жылдыруу, өнүктүрүү үчүн ишканалардын иштеши абдан маанилүү эмеспи? Анан жаңы азыр ушул пандемияга байланыштуу бир аз ишин солгундатып калган ишканалар, жалпы эле ушул ишканаларды ишке киргизүү, алар иштеп аткандарына колдоо көрсөтүү боюнча кандай чараларды көрүп атасыздар? Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз экономикалык өзүбүздүн бир программабыз бар. Бул программаны жакында биз өкмөттө презентовать этебиз. Биз бүгүнкү күндө мына пандемияга байланыштуу көпчүлүк мындай предприятиялар токтоп калды, өндүрүштөр токтоп калган. Бирок ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө биз өкмөт тарапта
өкмөттүн приоритеттүү багыттары бул бүгүнкү күндөгү өндүрүштү колдоо. Ошол эле мезгилде ГКПН тарабынан кандай бизнес пландар бар, фонд госимущество тарабынан, мамлекеттик мүлк тарабынан дагы кандай бизнес пландар бар, булардын баардыгын азыр киргизип жатышат. Кандай проекттерди бүгүнкү күндө ишке алып барабыз? Бүгүнкү күндө инвесторлор келсе, кайсы проекттерди биз мындайчасын айтканда аларга сунушта бере алабыз? Бүгүнкү күндөгү чакан гестердин проекттери даяр, 246 чакан гестерди курсак болот. Биз бүгүнкү күндө энергетиканы өнүктүрө турган болсок, Кыргызстандын экономикасынын локомотиви болуп эсептелип калганга дагы бул толук мүмкүнчүлүк бар да. Биз өндүрүш жаатында ала турган болсок, мына мен жакында эле Ош шаарына бардым, Ош облусуна барганда, Жалал абадка барганда, ал жерде кластердик өндүрүштөр бүгүнкү күндө ошондой өндүрүштөрдү Ихлас компаниясы алып баратат да. Мен ал жерде болдум, ал жерде киргенде мына бүгүнкү күндө энергетика жаатында электрошетчиктерди, умный электрошетчик деп, акылдуу электрошетчик. Булардын баардыгын биздин өзүбүздүн кыргызстандык атамекендик өндүрүүчүлөр бүгүнкү күндө иштеп чыгып атат деп мен толугу менен айта алам. Сыймыктанып да айта алам. Эмнеге дегенде ал жерде мына тез жардам машинелерин да чыгарып башташты. Тез жардам машинелери мына бүгүнкү күндө тендер өткөзүп, башка мамлекеттен жанагы ошо тез жардам машинелер алышат, башка кылышат, бирок биздин өзүбүздүн атамекендик өндүрүүчүлөрдү колдошубуз керек. Эмнеге дегенде ал жерде тез жардам машинелерге мен өзүм дагы көрдүм, абдан сонун, абдан кооз бүт жанагы шарттары менен сонун чыгарып атышат да. Ошол эле мезгилде ал жерде жанагы подстанцияларды чыгарып атышат, подстанцияларды. Булардын баардыгы мунугу Россиядан алыш элек да биз мурдачы. Бул энергетика жабдууларын полный биз Россия мамлекетинен алыш элек. Азыр бүгүнкү күндө өзүбүздүкүлөр чыгарып жатышат мунун баардыгын. Ошондуктан ал жерде жүздөгөн, миңдеген жумушчу орундар ачылып жатат. Ошол эле мезгилде мына текстиль фабрика ачылыптыр. Ал жерде 24 000 жумушчу мындай орун болот экен да. Бул кыз келиндерибизге эң сонун. Ал жерде биринчиден пахта эгилет. Пахта эгилет бир нече миң гектар жерге. Ал пахтадан значит жанагындай эме пахтаны тытып ал жерден жип кылат, жип жасап, жиптен ткань чыгарып, материал чыгарып, анан материалдан бүгүнкү күндө ошол жанагы тигүүчү легкий промышленности мындайчасын айтканда өндүрүп өндүрүүчү өндүрүшүн бүгүнкү күндө развивать этип атышат да. Бул боюнча дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Мына Токмок шаарында дагы, Токмок шаарында да текстиль транс деп мен жакында эле барып ал жерде ачылышына мына катышып кеттим. Чүй облусунан бир нече аксакалдар, Медиткан Шеримкулович мына биздин легендарлуу парламенттин спикери да барып ошол жерде чогуу ачтык. Бул дагы кластердик өндүрүш. Булар дагы 10 000 гектар жерге пахта эгишет. Ошол пахтаны жип кылып чыгарышат, пахтаны тытышат ошол жерде. Анан ошол жерде 100 ашык жанагы түр бүгүнкү күндө материалдарды чыгарып жатышат. Анан ошол эле мезгилде бул дыйкандар, бул жерде 15 000 жумушчу орун бүгүнкү күндө ачылып жатат. Биз буларга өкмөт тарабынан ар тараптуу колдоо көргөзүшүбүз керек деген мааниде айтып жатылып атат да мунун баардыгы. Эмнеге дегенде бүгүнкү күндө ушул жерден эгип, мындан пахтаны тытып, андан кийин жанагы материалды чыгарып, материалды чыгаргандан кийин кездемелерди тигип, анан ошол эле кездемелерди Россияга, Казакстанга, башка мамлекеттерге экспорттоп аткан биздин мындай азаматтарыбыз бар да. Бүгүнкү күндө ушундай жумуштар алып барылып атат. Биз бул тарабынан Кудай буюрса мына Айыл банк, ошол эле Российский Кыргызский фонд развития бар. Булар тарабынан биз жеңилдетилген түрдө кредиттерди ушундай эле колдоо көргөзөбүз. Ошол эле мезгилде мына мен жакында эле барып мына региондорду өнүктүрүү боюнча экономикалык жаатында дүйнөлүк банктан 60 000 долларды Ош шаарына жана Ош облусуна бүгүнкү күндө алып бардык. Ал жерде 3 багыттан турат. Бул айыл чарбаны колдоо, ошол эле мезгилде мал чарбаны мындайчасына өнүктүрүү,
ушул жерде жанагы логистикалык борборлорду ачуу и биздин бүгүнкү күндөгү атамекендик бизнесмендерди колдоо жаатында алып барылды. Бул как пилоттук мындай долбоор катары барды Ош шаарына жана Ош облусуна. Ал жерде губернатор, аким, айыл өкмөттөрдүн, ошондой эле мэрдин катышуусунда биз бул жыйынды өткөзүп, ал жерде түрлүү, мисалы үчүн, сунуштарды уктук. Бүгүнкү күндө кандай кылганыбызда жаңы жумушчу орундарды ачабыз. Кандай кылганыбызда биз бүгүнкү күндө региондордо экономиканы көтөрөбүз. Кандай кылганда элибизди жумуш менен камсыз кылып беребиз. Бул жаатта биз бир айлык мөөнөткө жумушчу топту түзүп, бүгүнкү күндө губернатор бул маселе менен алек, Оштун мэри дагы бул маселе менен алек. Булар бир айдын ичинде өздөрүнүн конкреттүү түрдө сунуштарын алып киришет. Бул сунуштарга жараша биз ошол дүйнөлүк банктын 60 миллион долларын Ош облусуна жана Ош шаарына алып барабыз. Ошол эле мезгилде бул нерсе эгерде ийгиликтүү бүгүнкү күндө ишке ашса, биз булардын баардыгын 7 дубанга Талас облусуна, Жалабат облусуна, Ысык Көл облусуна, Нарын облусуна, Чүй облусуна жана шаарларга бул нерселерди жайылтабыз. Ошол эле мезгилде биз бүгүнкү күндө дагы жумушчу орундарды ачуу үчүн 7 дубанда 100 гектардан жерди мына губернаторлорго бүгүнкү күндө даярдалып атат бул долбоор. 100 гектардан жерди ар бир областка мындайчасын айтканда промышленный зона деп коет, өндүрүү зонасы. Ал жерге коммуникация, инфраструктура, жол, электроэнергия баардыгын алып кирип туруп, бүгүнкү күндө келип аткан инвесторлорго биз ошол жерден мына мисалы үчүн завод ачасыңарбы, фабрика ачасыңарбы жана кичи мекеме ачасыңарбы, ушуларды биз бүгүнкү күндө аларга мына биздин дайын жерибиз бар деп инвесторлорду биз бүгүнкү күндө күтүп алышыбыз керек. Эмнеге дегенде өкмөттүн приоритеттүү багыттарынын бири инвесторлорду бүгүнкү күндө тартуу жана инвесторлорду коргоо. Чоң рахмат Равшан Азатович, биздин студияга келип өлкөдөгү бүгүнкү күндөгү экологиялык жана экономикалык көйгөйлөр, аларды чечүү жолдору тууралуу өкмөттүн пландары, жасап аткан иштери тууралуу айтып бергениңиз үчүн чоң рахмат сизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Маек программасын көрдүңүздөр. Программанын коногу вице-премьер-министр Равшан Сабиров болду. Көрсөтүүнү мен Бурулайбек Сурманкулов алып бардым. Өлкөбүздө тынчтык, ынтымак менен өнүгүү болсун. Аман туруңуздар.